Где? Делай. Сакалга асылбай эле сүйлөй бербейсиңби десе, сакалды боёш керек деп атат. Ассаламу алейкум. Достор, кечээ күндөрү устазым Өзбек ажы, Аллах ыраазы болсун, уулун үйлөп тойго чакырыптыр. Анан тойдо отурабыз. Ошо жакын адамдарын чакырыптыр. Мыге сакалды боёш керек дейт. Мен өзүмө жагат ушундай. Мыге сүннөт. Мен аны бойгондо эмне кылат? Мыге жаш көрүнөсүң, жаш. Азыр эле эмне, мен абышка көрүнүп атам. Мыге делай, дорогой, делай. Боёчу алдагына дейт. Ошондон улам сиздерге чыгып атам, достор. Мен чындап айтсам, сиздерден тартынат экен. Мен мына сакалы кечээ эле карай аппак эле, эмне бул жаш болгусу келип боеп алган сакалын дейт деп атам да. Комментарий жазбагыла, боёюнбу, боёбоюнбу? Вот боёсо эми жанагы хна менен балким сарыга боёлуп калат, балким фиолетовый, балким кудай билет кандайга боёлуп калат. Боёюнбу, боёбоюнбу? Комментарийге жазгыла, кеңешиңерге Аллах ыраазы болсун, дуба кылам.